Бүргөндүдө газохранилище бар, ошол боюнча сөз жүрүп атат. Бул Бүргөндүдөгү газохранилище союз маалынан бери эле ошол өзбек тараптан колдонулуп келген. Себеби ал жака Бухара тараптан газ жайында ошол газохранилище толтурулуп, анан кышында ошол газды кайра Фергана шаарына жана ошол тегерегиндеги кыргыз айылдарга берип турушкан. Эми ошол газохранилище биздин территориябызда калды. Азыр эми ошо газохранилищени иштетүү биздин мүмкүнчүлүгүбүз жок, кыргыз тараптын, себеби бизде андай газ жок. Так, азыр биз, менин жеткен маалыматтар боюнча, кыргыз өзбек биргелешкен ишканасы түзүлүп атат. Ошол жер боюнча. Ошол жерде түзүлүп атат. Бүргөндү айыл өкмөтү ошол газохранилищенин ордун ошол кыргыз өзбек биргелешкен ишканасына арендага берип атат, акчага. Так, эми ал жер иштейт, иштей берсин. Анан кийин Кумгардоо.